Урматтуу замандаш, азыр мен «Токтогул акын» поэмасын аягына чейин окуп бүтүрөм. Жакса, жактырууну басып коюңуз. Азган элдин ырдабаган күйүтүн, акындардан Теңир үзөт үмүтүн. Жазаны таап чыгат анан жараткан, акындарга наам даража тараткан. Падышанын наам алуучу өзүнөн, жер үстүнө оору тарайт тезинен. Өсүмдүктү кыйыштыраар багбандан өтө ташып наам даража алгандар. Кыйыштырган калпчын ырлар жамырап, адабият жалган чүмбөт жамынат. Атак наамга жетет жуукур акындар, адамзатты жалган жолго чакырган. Акын аттуу бирин бири көрө албас, айыккыс дарт пайда болот өлө албас. Эки көзгө сыйлык наамдар төрт болот, эшик ырчы баары ичтен өрттөнөт. Жармашат дарт акындарга муңайгыр, эч ким билбейт, бул жазасы Кудайдын. Чыгарманы атак үчүн жазышат, чындык издеп күн да, түн да азышат. Кан алдында чарк айланып бөйпөңдөп, калп өнөрдү жаратышат көркөмдөп. Эшкен менен акындардын жамагын, эч бир ачпайт же жексуркан кабагын. Өлөңдөрдүн угуп далай укчусун, өкүмдардын айландырат кускусун. Ордодогу эшик ырчы баарысы кандын таппайт дартка кайсы дарысы. Кошоматчы топ акындар сайраган, кошот кандын дартына дарт кайрадан. Акындардан айнып күбөнү көшөкөр, тактын ээсин оору жыгат төшөккө. Кан алдына барбай турган ток көңүл, калктан чыгат кара жаак бир Токтогул. Кудайга да кайрылууга көңүл жок, кул кутандын өкүлү ал Токтогул. Тээ байыркы 14-кылым ал, теңдеши жок акынга көөн жылган. Тынч ордодо кан уйкусун ыр бузат, безге сайып чочуткандай тургузат. Караламан калктын муңун какшанган, кара жаактуу ырчы чыгат такшалган. Кандан бектен кайра тартаар түрү жок, кан ордонун ал акынга сүрү жок. Тоолук элди селден бетер толкутар, акын деми күчөйт канды коркутаар. Эл оозунан түшпөйт аты Токтогул, эл ойгонот.